Tamam. Sayız uçurunda ar bir kakosun çarbasında özünce bir radyo işte el iş menen alek bolup atkan kезде жаңылыктарды кулагы менен угуп маалымат менен камсыз болуп турчу да. Андан кийин сайыз урагандан кийин баягы менчиктештирүүнүн алкагында бардык нерсе бүлүнүп жарылып ошону менен бирге айылдагы жана райондогу радио уктуруулар жок болуп калган. Бакаята районунда болсо кайрадан түзүлүп айылдык трибуна кезди. Айыл жарчысы болуп аталып негизги райондук маалымат булагы жалгыз гана гезит болуп алып калган да. Андан кийин 2015-2016 жылдары радио уктурууну кайра жандандырып ошол жерде Бакаята FM деген башында директор болуп Дамир Мамбеталиев деген жигит демөөрчүлөрдүн колдоосу менен бир радио уктурууну ачып элге жайылта баштаган. Ал жерде ар кайсы тармактар, рубрикалар жаңдан жандана баштаган кезде Дамирдин үй-бүлөлүк шарты дейбизби же башка бир себептер менен чет өлкөгө баягы миграция менен кеткенге байланыштуу артынан Айжамал деген кыз аткаруучу директор болуп ушул жерде радио уктуруунун үзгүлтүксүз иш алып барып жүргөн. Биздин калкыбызга маалымат аз жеткизилип анан кийин бул баягы жамааттык күн алгы болгондон кийин биз эч жактан каржылоо бизде жок. Анан ошондуктан көбүнчө эле бизде 2-3 эле ыктыярчы балдарыбыз, кыздарыбыз иштейт. Мына ошолорду окутабыз. Анан ушул калкка маалымат жетпеген үчүн биз 2 жылдан бери мына көп билине элекпиз элгечи. Буюрса мына 2018 жылдан баштап аябай катуу иштеп иштерди баштадык. Алдыда чоң пландарыбыз бар. Мына ушул Бакаята FM радиосун өнүктүрүп, өстүрүп жана элге жеткизип жана эл менен бирге тыгыз ишибизди баштап атабыз. Ал адамдар менен бир аз маалымат алышуу жагынан иштешип калганбыз. Ал кыз дагы баягы турмуш шартына туура келдиби, американын жарандыгына багытталып өзүнүн тагдырын сыноосунда Америкага кеткен. Ал кыз кеткенден кийин бизде ушул радио уктуруубуз өз баягы эфирин мындайча айтканда токтотуп калган да. Ал жерде даяр оборудованиялар бар болчу. Баягы келип маалымат берем деген, интервью түзөм дегендер үчүн дагы шарттар бар болчу. Акыркы күндөрдө бул радионун жандандыруу аракетин көрүп жатышат. Негизи бая кыргызда бир нерсе бар: алган нерсең менен утасың, саттыңбы анда уттурдуң деген сөз бар да. Ошол сыяктуу бул Бакаята элине демөөрчүлөр аркылуу келип калган кандай дейбиз, баягы долбоордун аркасы менен бир инвестиция түшкөндөн кийин ошол инвестиция элдин өзүнө кызмат кылыш керек болчу да. Бул жерден биз баягы чынтөгүн билбейбиз. Бул жердин радио уктуруунун оборудованияларын жана жабдууларын баарын ар кайсы жака алып кетип калыптыр деп жатышат. Негизинен айтканда бизге азыркы учурда райондун аймагына болбосо дагы бир 3-4 айылды камтып тургандай радио уктуруу болсо элдин айыл жергесиндеги маалыматтарды, күнүмдүк маалыматтарды угуп турганга мүмкүнчүлүк түзүлмөк да. Негизи тартылып келген инвестиция өз милдетин аткарса деген ойдобуз. Белгилей кетсек, учурда радиодогу техникалык жабдуулардын бардыгы чет өлкөлүк гранттар аркылуу келсе, мындай иштеген кызматкерлер айылга калышпай өз ыктыярлары менен иштегендер. Радионун канчалык деңгээлде элге жетип, өз угармандарын таап калат, аны убакыт көрсөтөт. Бегайым Асынбаева, Чыңгыз Бокошов, Атайын таңкы талас берүүсү үчүн.